Өзгөн мамлекеттик тарыхый маданий музей куруугунда жаңы туруктуу көргөзмө каанасы ачылды. Эми тарыхый шаарга келген туристтер менен тургундар музейдеги жаңы табылгалар менен тааныша алышат. Аталган көргөзмөгө коюлган экспонаттар мындан 2 жыл мурунку казуу иштеринде табылган. Мындай казуулар Өзгөн мунарасынын түндүк тарабындагы 1400 чарчы метр аянтта жүргүзүлүп, жалпы 183 буюм табылган. 2023-жылы Митсай уюму тарабынан Өзгөн шаарынын инфраструктурасын оңдоо мезгилинде археологиялык көзөмөл жүргүзгөн. Бул көзөмөлдү Кыргыз улуттук академиясынын археологтору тарабынан жүргүзүлгөн, Аманбаева жетекчиси астында. Азыр бул жерге 83 экспонат коюлду. Жалпы 83 бул турмуш тирикчиликке байланган керамика буюмдары, анан нумизматикалык буюмдардан 30. Салтанат учурунда музей жетекчилиги бул залдын ачылышы өзгөчө күнгө 18 май эл аралык музей күнүнө туш келгенин айтты. Ошондой эле көргөзмө аймактын бай тарыхын ар тараптан көрсөтүп, келечек муунга таанытууда маанилүү кадам деп баса белгиледи. Мына бул жерде азыр 183 дана экспонат турат. Көрүнүп турган сүрөттөрдүн бардыгы мына ушул казуу учурунда. Бул жерде мына алгачкы казуулар 1-метр, 2-метр. Мына бул жерде казуулардан бир 70-80 сантиметр казылгандан кийин 19-20 кылымдарга таандык мындай таш жолдордун чыккандыгын көрүп атасыздар. Бул жерде табылган экспонаттардын ушул маалыматтарын, сүрөт маалыматтарды койгонбуз. Андан сырткары мына мондай керамикалык буюмдарды, чопо буюмдарын ушул жерде Өзгөндүн өзүндө жасалган баалуулуктар мунун бардыгы. Көргөзмөгө керамикалык буюмдар, өзгөчө тыйындар коюлган. Мындан сырткары каанада атайын экспозиция түзүлүп, ал байыркы Өзгөн шаарынын элесин чагылдырат. Бул Бериштамдын чиймесинин негизинде биз азыр бүгүнкү заманда ар кайсы жерден барып туристтер көрбөсүн деп, биз маалыматты ушул жерден алсын деп азыр ушул жерде койгонбуз. Мынабу азыр биз турган жерде 13-кылымдардагы маалымат боюнча чоң мечит болгон деген. Мечит турат. Ал эми мунун астындагы азыр мына таш тозулуп турат го. Ошол жерде бул медресенин орду, күмбөз, мунара. Ушунун эле тушунда мына суунун аркы өзүндө дагы келте мунара, кыска мунара деген мунаранын орду бар. Мына ошол мунараны да биз бул жерге баягы келген зыяратчыларга маалымат катары жеткизели деп бул жерге коюп койгонбуз. Мынабу бүгүнкү күндөгү стадион. Бул Бабурнамеде айтылган Өзгөн чеби мына ушул. Египеттен баштап Кытайдын улуу сепилине чейин Улуу Жибек жолунун бул жерде бүт сүрөттөрү тартылган. Жаңы табылгалар коңшу Өзбекстандан келген музей өкүлдөрүндө өзүнө тарталды. Казуу иштеринен бери кабардар болуп келе жаткан конуктор көргөзмөнүн көрүүчүлөрү көп болушун каалайбыз дейт. Бүгүнкү күндө мана жакынлашып келяпты 18 май. 18 май эл аралык музей күнүнө карата бүгүн кыргыз боордоштордун жакшы саамалыгында турабыз. Өзгөн шаары негизи чоң тарыхка ээ болгон байыркы шаар. Бул табылган экспонаттар Өзгөндүн маданий, кол өнөрчүлүк борбор катары чоң мааниге ээ экенин дагы бир жолу айгинеледи. Таткыклар Белгилей кетсек, жаңы экспонаттарды көрүүнү каалаган жарандар күндүз аптанын бардык күндөрүндө барышса болот. Сезим Сагынбекова, Уран Адишев, ЛТР, Ош облусу.